Мындан 2-3 күн мурун Чамалайдын чак түшүндө дал ушул жерде Бишкек шаарындагы Фучик көчөсүндө кош бойлуу аялдын абалы начарлап ушул жерге жатып калган. Аны көргөн ушул жердеги жумушчулар тез жардам чакырган, бирок тез жардам кызматкерлери тилекке каршы жардам көрсөткөн эмес. Вот беременная женщина лежит. Приехала скорая, вызвали. Приехала спустя полчаса. Биздин Next TV телеканалынын WhatsApp номерине жардамга муктаж кош бойлуу аялдын абалы начарлап көчөдө жатып калган видеосу келген. Ошол жерде курулушта иштеп жаткан жумушчулар тарабынан окуя болгон жерге тез жардам чакырылып, дарыгерлер жарым саат дегенде келишкен. Бирок ак халатчандар жардамга муктаж кош бойлуу аялга жардам көрсөтпөстөн, бир аз сүйлөшүп туруп гана кетип калышкан. Ошол жерде курулушта иштеген жигит окуяны өзүнүн уюлдук телефонуна тартып жатканын байкаган тез жардам кызматкерлери кайра аларды коркутууга өтүшкөн. Тез жардам машинасын токтотуп алып, бизди тартпа, болбосо милиция чакырабыз деп коркутушкан. Ал эми жумушчу аты жөнүн айтуудан жана камерага карап сүйлөп берүүдөн баш тартканынан улам жүзүн жашырууга мажбур болдук. Бир аял жерде жаттыр, кулап калса керек, же уктап атканбы билбейм точно. Скорый чыгышыптыр, скорый келип карап сүйлөшүп туруп анан кетип калышты. Алып кеткен жок, эч жардам беришкен жок. Биз көргөнүбүз ошол. Көчөдө жатып калган жардамга муктаж кош бойлуу аялга ошол жерде кийим сатып иштеген Бегимай аттуу кыз жардам көрсөткөн. Анын айтымында окуя болгон жерге аябай көптөгөн кишилер чогула калды, бирок бирөөсү да жардам көрсөтүүгө жараган жок дейт. По поводу этой ситуации, в общем, получается, когда мы мимо проходили, увидели временную женщину. Биз кош бойлуу эжени жатканын кокусунан көрүп калдык. Чындыгында эле анын ичи чоңоюп төрөтүнө аз калгандай көрүндү. Бир аз убакыт өткөндөн кийин ошол жерге элдер чогула калды. Бирок бирөөсү да жардам кылган жок. Мен карасам эже күнөстүү жерге да жатып калган экен, аябай боорум ооруп, суу менен кошо тамак аш алып келип бердим. В общем, ей было плохо, видимо. Кош бойлуу аялдын өздүгүн тактоо үчүн Фучика көчөсүндөгү көп кабаттуу үйлөрдүн тургундарынан жана дүкөн ээлеринен сураштырганыбызда ал келинди тааный турганын айтышты. Гүлзат аябай жакшынакай келин болчу, мындан 3 жыл 4 жыл мурун ушул жерге келип продукт алып иштен балдарын карап жакшынакай эле жүрчү, анан кийин эмне болуп кетти билбей калдым. Кийинки күндөр ушу ичип калды. Могу 2 жылдан бери бөтөнчө, анан азыр боюнда бар экени, же болбосо боору ооруйт деп жүргөнбүз, ошо боорунан суу толуп кеткенин точно билген киши жок мунун. Өзү бирде туруп боюнда бар деп коет, бирде туруп ичим ооруйт деп коет, балдарды эле карабайт, күйөөсү болсо аял алып кетип калыптыр, балдарды деле окуп атабы окубай атабы точно билбейм. Канча баласы бар? 5 баласы бар. Үстүндө үйү жок, ден соолугу начар, бирок кош бойлуу Гүлзаттын тагдырына Фучик аймагында жашаган ар бир жаран кабатырланып, көңүл кош мамиле кылбаганы көрүнүп турат. Чоң уулу кызы турмушка чыгып 1 балалуу болуптур деп угабыз, андан калгандары кичирээк балдар. Мектепте окуган балдар. Эң эле кичинекей 1-класс 2-класс окуйт. Ушул жакта азыр турак жай жок эле, ар кайсы подъездге кирип жатып калат, оозу мурдунан кан кетип кээде булганып эметип калат, кулактарынан оозунан мурдунан кан кетип подъезддерди булгаган күндөр болот көп эле. Буттары кадимкидей жарылып кеткен. Бул жер больницага кабыл албаса билбейм, бул кандай эгер чындап эле боюнда бар болсо төрөйт, төрөгөндө баласын каяка алып барат, каяка жашайт. Биздин жаткан жашаган жителдерди деле мисалы сарсанабы 45-ке чейинки жашта. Өтө деле каркан эже эмес, баягы кызы атасы акча бербей коюптур кызына. Ошого аябай байкушу кейип өзүндө 100 сом бар экен, ошону майдалатып 60 сомун кызына берип 40 сомун өзүнө алды. Ошого ыйлап аябай жаман болду да эми баары бир эне да алды эле. Эскерте кетсек, буга чейин тез жардам кызматына автоуна жана дарыгерлер жетишпейт деп массалык маалымат каражаттары жазып чыккан эле. Бирок бүгүнкү видеодон улам унаалары аз болсо да жарым саат кечигип барган соң минтип адамдын статусуна карап кош көңүл мамиле кылгандарды ким көзөмөлгө алат? Жолдар Бузумов, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.